Ассалому алейкум, урматтуу 3D панель Инстаграм катталуучулар! Буюрса, Кардардын 66 квадрат метр төрт бөлмөсүн, төрт дизайн бөлмөсүн бүттүк. Буюрса, бул 18 квадрат метр мистраль деген дизайн, көңүл бурсаңыздар болот. Бул эч кандай краска берилген эмес. Бул жердеги стенанын баары бүткөндөн кийин, ремонт бүткөндөн кийин общий покраска менен калат экен. Бул биринчи дизайн. Экинчи дизайнды көрсөңүздөр болот, жүрүңүздөр. Бул скала, экинчи бөлмөсү, скала деген дизайн, 4гө 3, 12 квадрат метр. Көрсөңүздөр болот, краскага чейинки даярдап бердик. Красканы кардарыбыз өзү кылып алат экен. Бул экинчи бөлмө. Ал эми бул үчүнчү бөлмөбүз, 6га 3, 18 квадрат метр, геометрия деген дизайн. Көрсөңүздөр болот, покраскага чейинки установкасын даярдап бердик. Краска болгон эмес, кардарыбыз өзү краска этип алат. Розеткаларын да коюп бердик. Ушундай сиздер дагы заказ берип, өзүңүздөрдүн чайкана, кандай объектиңиздер болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Төртүнчү бөлмөсүн көргөзөбүз, кеттик. Бул төртүнчү бөлмөбүз. Төртүнчү бөлмө 6га 3, 18 квадрат метр. Бул дизайндын аталышы рози деген дизайн. Кардарыбыздын ушул төрт бөлмөсү 66 квадрат метр болду. 66 квадрат метрди 3 күндө покраскага чейинки шовторун замаз этип, даярдап бердик. 3D панель Ош сиздердин кызматыңыздарда күтөбүз.